Көрдүңүз. Баягы иним экен да. Кеттик. Бул жерде оор адамдар бар, азыр кыйналып келаткандар бар. Кечки 6дан 9га чейин жабылып атат, эртеңки эмеге чейин. Анан кийин күндүз ачык койсо болот эле да, азыр канча адамдар кыйналып турат бул жерде. Атайлап жасап аткан ишиби же кандай? Түндөсү жөн эле жатышат да булар. Азыр күнүгө ушинтип өтүшөт, кыйналыштуу да биз. 3 күндө бир өтөбүз. Каяктан келатасыз? Токтогулдан эле чыктык биз. А уккан жок белеңиздер ушул жерден туруп? Укканбыз да, бирок убактысында коюруп турат деген да жок болуп атпайбы. Ош Бишкек жолу жолунда көчкү түшүп, Ала Белден түшкөндөн кийин Чычканга жетпей жол жабылып, жолду тазалап, жол ачууга киргизилип жатат. Жок, эми мунун жолду ачып атканын минтип токтолорубузду билген жокпуз да. Биз эми зарыл жумуш менен баратабыз. Турганыңыздар канча убакыт болду? Жарым сааттан ашып калды кичине. Жакшы эле эми. Кудай буюрса, ачылып калар. Рахмат мына ГАИлерге дагы, ушинтип токтотуп, жолду иретке салып ачып аткан.